Урматтуу депутаттар, биз саартан бери талкуулаганыбыздын баардыгы келип алып эч нерсеге жарабай калып жатканы жакшы эмес. Биз эмне себептен жанагы, канча дедиңиз, 20 000 акционерлердин кызыкчылыгын колдойбуз дагы, 5 миллион кыргыз элинин кызыкчылыгын колдобойбуз? Биз элдин кызыкчылыгы үчүн болуш керек. Буга чейин биз таланып толонуп, жутулуп алдым кеттик деген баардыгына барып келе жатып, эми дагы эле ошого туура келебизби? Мына бул Садыр Жапарович ушунча иштегенин, эй, көрүп туруп көрмөксөң жасасак, эй, көзүңөр көрбөп калат. Кылганы кылбады десеңер, кандай, эмне болот? Ушул нерсени колдош керек. Мына колдобоймун, тигиндей мындай деген жакшы сөз эмес. Бул жакшы, эл аркада турат. 20 жыл кандай акыбалга келдик, эми дагы 20 жыл ошондой акыбалга барабызбы? Рахмат.